Ассалому алейкум, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары! Кайра эле жанагы могу стоянкага киребиз дегендер эки үч ряд ээлеп алып турганын карагыла. Мына бир ряд бош, бир ряд бош калды. Ошол үчүн пробка жана болот да. Мына карагыла, бир, эки, үч катарды бул жака киребиз дегендер ээлеп алды. Мына баардыгы, мына бир эле ряд, бир эле катар это болуп атат. Же бул жака өтө албайсың, же бул жака өтө албайсың. Мына пробка, мына пробка ушундай болуп жаралат. Мына таксисттер кеңири ачып алып турат. Мына ушул жерден загрузка. Ушулар баардыгы бул жака киребиз дегендер. Мына мына төрт катар машина бата турган жерде бир эле катар жылып атат, бир эле катар жылып атат. Мына бир, эки, үч, төрт катар кеңири батат бул жолгочу.